Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана Универсал базарынын катталуучулары! Сиздер менен биз бүгүн 28-ноябрь 2020-жыл Жаңы Ноокат мал базарына кирген, сатууга чыккан мал жандыктардын бааларын билип берели. Өткөн базарларга салыштырмалуу арзанбы же кымбатпы, ошону отуруп үйдө кеңири маалымат алып, көрүп билип, эртеңки Учкун мал базар жана эле ушу Ноокат мал базарына чыга турган, сата турган пландарыңыздар болсо, мал жандыктарды ушуларга салыштырып, кеңири сатсаңыздар болот. Биз бүгүн азыр биринчи чыгарылышты мына ушул саан уйлардан баштасак, анда назар салып туруңуздар, көңүл буруп туруңуздар жана эле ушул каналга катталып, ой пикирди комментарий калтырып туруңуздар. Биз анда баштасак, кеттик. Азыр мына ушул саандан баштасак, урматтуу көрүүчүлөр, менимче, бунун музоосу бир 10 күндүк окшойт. Бунун ээси ким экен, сизби? Канча экен баасы? 90 деп сурап атасыз. 90. Канча литр сүтү бар? 8 литр сүтү бар. 8 литр сүтү бар экен, урматтуу көрүүчүлөр. Канчанчы торпогу бул? Экинчи. Баа болдубу? Баа канчага келди? 75ке келиптир, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Канча болду ча? Көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, экинчи туңгуч. Баласы эркекпи, ургачыбы, музоосу ургачыбы? Жакшы, 75ке келиптир баасы, акыркы баасы. Эми мына ушунун баасын билсек, урматтуу көрүүчүлөр. Ээси байлага кармап турат экен. 70 000, 70 000 дейт баасын. Эркекпи баласы? Ургач экен, музоосу ургачы. 70 000. Анан кийин мына ушу эне балаларды карасак, бунун дагы музоосу ургач экен. Баасы канча экен? Канча? 120 000. Баа болдубу? 87 000ге баа келиптир, бербеди дейт, мынакей. Мындан кийин мына ушу саандарды билсек. Канча экен саандар? 95тен. Эгизби балдары? Жок, экөө. Экөө 10 күндүк окшойт, а? Жок, бир жума боло элек. Бир жума боло элекпи? Музоолор эркекпи? Эркек, эркек. Экөө тең эркек экен. 95 000ден. Баа болдубу? Баа болуппу, сурап айтпадыбы? Билбейсиз, а? 83 берди, наркы 80 болот. А, мына 83 бериппи? Наркы 80ге келиптир, а? А музоолорун көрүңүздөр. 10 күндүк эркек дейт. Сиздикичи? 100 000 кеми бар. Кара мал, чоң мал экен бул дагы. Сүтү кандай экен? 10 литр сүтү барбы? Музоосу ургач экен, а, сиздики? Мынакей. Бул дагы бир жумалык. Урматтуу көрүүчүлөр, 100 000 кеми бар дейт. Баа болдубу? Канчага келди? 85 000ге келиптир, мынакей. 85 000ге келиптир. 10 литр сүтү бар дейт. Желимдерин дагы силерге бир сыйра көрсөтүп коеюн. Көрүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Кийинки. Булардын сүтү кандай экен? Сүтү кандай сүт берет экен? Сүтүн алгансыз да, а? Бул акебиз алыптыр, сүтүн билбейт экен. Жакшы. Боозу экен, мынакей. Ангус эмеспи? Аралаш эмеспи? Баштары окшоп турат. Канча экен баасы? 120 000 кеми бар. А? 80ге сатмайт. 80ге баа келиптир, сатпаптыр экен. 100 000 кеми бар. Жакшы. Мына бооз куназын. Мунун дагы саандардын арасында экен. 70 000 кеми бар дейт. Канча баа кылды? 75 000геби? Баласы эркек экен. 75 000. Пышты уже 75ке. 75 000. Андан кийин мына ушу музоосу, бунун дагы бир жумалык. Эркек музоосу? Ургач. Ургач экен. Канча экен баасы? 70 000 кам бар дейт. 70 000 кеми бар мынакей. Баа болдубу? Канчага келди, акыркысын айтыңчы? 60. 60ка келди. Мынакей, музасын көрүңүздөр. Бир жумалык ургач экен. 70 000 кеми бар. Канчанчы баласы? Экинчи туңгуч. Экинчи туңгуч мынакей. Азыр мына ушу эң кызыгы, жаңы туңгуч саандарды тарткан менимче өтө кызык. Ушулар уже сүт берип баштады. Мүмкүн болушунча музоолору бир жумалык, 10 күндүктөр жакшы, бүгүн көбүрөөк чыгыптыр. Үч төрт видео, үч төрт мал чыкты ушудан. Азыр мынанын дагы бооз же кысыр экенин билип атышат ээси. Канча экен бул таргыл? Таргылды 100 000 кам бар дейт. Сиздикиби? Ооба. Музоосу баласы тебип атат экен, баласы дагы өгүз экен дейт. Сүтү беймалал чыккан. Нечи куртулу? Нечинчи бала? 60 lira айтайын. Төртүнчү баласы. Колунда. Жок, конуда бешинчиси. Бешинчиси, төртүнчүсү deyapti. Карнындагы төртүнчү баласы экен. Жашта кырды. Мына ушу таргылдын баласы эркек экен, бунун еще ичинде дагы бар экен, бооз экен. 80 000ге баа кылып атат мынакей. Бирок ээси бербей атат. Ээси 100 000 деди. Бул бооз бекен? Кечирак бооз экен. 85 000 экен баасы. Канчага баа болду? Базар багылдыбы? Канчага берип эдиңиз? 70ке берип атыр мынакей. Дагы бир таргыл кездикти базардын ичинде. Бул дагы бооз окшойт, а? Бооз. Баласы менимче ургач экен. Ургачы, бооз. Канча экен баасы? 90 ками бар. 90 000 кеми бар экен, туугандар, мынакей. Көрүңүздөр. 90 000 кеми бар. Канчага сурап атасыз? 76. 76га сурап атасыз, бербей атат, а? 76га сурап. Значит, аз калдыбы? Аз калыптыр, а? 76га сурап атат мынакей. Жакшы. Базарыңыздар берсин, жакшы сатып алыңыздар. Дагы бир базарда базар кызып аткан эне баланын бааларын билип берели. Бунун музоосу эркек экен мунун дагы. Так. Канча экен баасы бунун? 65 000. Жок, өзү канча деди? 90 000. 65 000ге баа келип тур мынакей, бербей атат. Сүтү жок, а? Сүтү барбы? Канча литр берет? 3 литр сүтү бар экен. Боозбу еще? Боозбу экен? 2 айлык. 2 айлык бооз экен. 65 000 баа болду мынакей. Менимче бул биринчи туңгуч окшойт, а? Биринчи туңгуч экен. Бунун дагы музоосу баласы эркек. Канча экен баасы? 70. 70 000. Баа болдубу? Канчага бербедиңиз? 60 000 сом. 60 000. Мынакей. Кол кармашып турган соода болуп аткан жерлерди көбүрөөк тартканга аракетин кылайлы. Кайсы бар бараке болду, бербей атасыз? Мынаныбы? Канча кылдыңыз? Канча? 46. 46 000. Бооз бекен? Бооз деп атат эми. Бооз деп атат, 46 000. Канчаны тууптур буга дери? Жети, сегиз тууган экен. Бирок жаш көрүнөт. Какайып турат, мына караңыздар. Анан мынау ала. Канчанчы баласы экен бул? Канчанчы баласы? Экинчи баласы экен. Баласы менимче бир айдан кичине өткөн. 70 000 кеми бар. Баа болдубу? Баа болду? Канчага бербедиңиз? 62 000ге. Жакшы. Жакшы базарыңыз берсин, жакшы сатып алың. Бүгүн салыштырмалуу айтып жатат, бирок базар ошол эле боюнча өтө мына асман чапчыган бааларды айтып атат, бирок аларман аз. Малдар мына деле кармап турат. Мен көпчүлүк базар болуп аткан соода саты кол кармашып турган жерлерди тарттым. Азыр мына ушулардын да кайсы баа болуп атат, бирок билип Тартып берүүнүн аракетин кылайын, урматтуу көрүүчүлөр. 70 000 кеми бар экен, мынакей. Баа болдубу буга дери? Канчага сурады? Канча берди? 45 000гө сурап атат эми, караңыздар. Эмче бооз. 50 сурашты экен. 50 сураштыбы? Жакшы. 50 000гө сураптыр, бербептир. Так, мына кол кармашып турган. Канчага сурадыңыз? 80ге бермедим деп. 80ге бербедиңизби? Жок, ошо. Сиз сурадыңызбы? Бер ашинге десем, оят. 80ге сурады, бербептир мынакей. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн 28 ноябрь 2020 жыл Жаңы Ноокат мал базарына сатууга чыккан саан уйлар жана бооз уйларды, кысыр уйлардын бааларын билип бердик. Бул биздин биринчи чыгарылыш болду. Экинчи чыгарылышта биз кунажын жана жаш быйылкы торпоктордун бааларын билип беребиз, эркек, ургаачы. Сиздер ошого салыштырып, мал жандыктарыңызды алып чыгып, ошого салыштырып карап турсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр экинчи чыгарылышта бул кунажындар көбүрөөк тартайын, анан жаш торпокторду. Сиздер «Универсал базары» деген жерди басып, биздин видеолорго кирсеңиздер, баардыгы чекеден чыгат. Бүгүнкү күнү баардык бир беш чыгарылыш кылам буюрса, ошонун баардыгын көрсөңүздөр болот, кеңири салыштырып көрүңүздөр. Базар элдердин айтымына караганда бир аз сузураак дейт, аларман жок. Биздин али эки топ калыптамы? Мына көрүңүздөр, биз биринчи видеону жыйынтыктайбыз.